Менин атым Медетбек Кутман Медетбекович. Мен ушул Эргашев Акмалжандын жактоочусу болом. İş boyunca айта турган болсок, Ош шаарынын Курбанов көчөсүнүн 23-үйүнүн жашоочусу 1974-жылы туулган Эргашев Акмалжанга Кыргыз Республикасынын Жазы Кодексинин 267-беренесинин 3-чү бөлүгү менен айып коюлган. Эргашевдин иши боюнча соттук териштирүү объективдүү жана адилеттүү жүргүзүлбөй жатат. Анткени Эргашев Акмалжандын үйүнө 2020-жылдын 24 февраль күнү бейтааныш адамдар кирип, анын кызынын төшөгүнө наркотикалык затты таштап, анын натыйжасында Эргашев наркотикалык затты башка бирөөлөргө сатуу же таратуу максатында сактап жүргөн деген шек күмөн менен 2020-жылдын 24 февраль күнү Эргашев милиция кызматкерлери тарабынан кармалган. Эргашев Акмалжандын үйүнө бейтааныш адамдар кирип, кызы Ураимова Муслиманын төшөгүнө наркотикалык затты салуусу атайын уюштурулган деп эсептеймин. Себеби ал наркотикалык затты таштаган адамды Эргашевдин кызы Ураимова Муслима көргөн жана ал адамды бүгүнкү күндө көрсө да тааный турганын билдирген. Тергөө учурунда, соттук териштирүү учурунда да Эргашевдин кызы Муслиманы суракка алып, наркотикалык затты ким таштаганын аныкташкан жок. Соттук териштирүү учурунда Муслиманы күбө катары суракка алуу жана Муслимага тинтүү учурунда жана тинтүүгө чейин үйүнө кирген адамдарды таанытуу жөнүндө өтүнүч бердик. Бирок Ош шаардык сотунун судьясы Курманбеков бул өтүнүчтөрдү кабыл албай, карабастан калтырды. Мындан сырткары Ош шаардык соту иштин жагдайын иликтебестен, объективдүү укуктук баа бербестен 2021-жылдын 2 февралындагы өкүмү менен Эргашев Акмалды 110 000 сом айыппул салуу менен 10 жылга эркиндигинен ажыраткан. Сот адилеттүүлүктөн тайып, айыптуу тарабында иш алып барды деп эсептейм. Анткени сот тарабынан төмөнкүлөргө көңүл бурулган жок. Эргашевдин кызынын төшөгүнө наркотикалык зат кайдан келгенин аныктоого кызыкпай, тескерисинче атайын уюштурулганын далилдеп көрсөтүүбүзгө мүмкүнчүлүк бербеди. Тинтүү учурунда алынган 25 даана шприц, экинчи жолу экспертизага 27 даана шприц болуп барганына, далил буюмдарга 2 шприц кошулганына маани бербей, калган 25 даана шприц атайын алмашылганбы же алмашылбаганбы аныктаган жок. Эксперт шприцтерге жана скотч менен оролгон заттарга бармак издери түшө турганын билдирсе да, тинтүүдөн табылган шприцтерде жана скотч менен оролгон наркотикалык затта Эргашевдин бармак издери жок экенин эске албады. Эргашевдин жанынан алынган шприцте героин жок экенин экспертизадан аныкталса да, сот ага маани берген жок. Нарколог врач соттук наркологиялык экспертиза жүргүзүүгө укугу жок болгонуна карабастан, алардын чыгарган корутундусуна таянган. Эргашев метадон менен дарыланып жаткан учурда, Эргашев метадон менен бирге героин колдоно албастыгына жана метадон берүү учурунда героин колдонбогонун аныктап, андан кийин бериле турганына маани берген жок. Эргашевден эч ким наркотикалык зат сатып алынбаган. Эргашев эч кимге наркотикалык зат таратпаган же сатпаганы далилденип турса да, Эргашевден контролдук сатып алуулар болбогону көрүнүп турса да, сот ал далилдерге маани бербей, тескерисинче наркотикалык затты башка бирөөгө сатуу максатында сактаган деген божомолго таянып, өзгөчө оор берене койгон. Эргашевдин бөгөт коюу чарасын тандоодо анын ден соолугуна маани берген жок. Себеби бүгүнкү күнгө чейин СИЗОнун мед кызматкерлери сотту тездеткиле Эргашевдин ден соолугу абдан оор, аягы өлүм менен аякташы мүмкүн деп бир нече жолу билдиргенине да маани бербей, сот катары эмес, айыптоочу катарында көңүл буруп, бөгөт коюу чарасын камак түрүн тандап узартып келген. Кыргыз Республикасынын Жазык процесси кодексинин талаптарына ылайык, өкүм аткарууга алынганга чейин айыпталуучунун бөгөт коюу чарасы 1 жылга чейин гана узартылат. Бирок сот Кыргыз Республикасынын Жазык процесси кодексинин талаптарын бузуп, Эргашевдин бөгөт коюу чарасын 1 жылдан ашуун мөөнөткө узарткан. Кыргыз Республикасынын Жазык процессуалдык кодексинин талаптарына ылайык, бөгөт коюу чарасы 1 жылдан ашкан соң, аны бошотуп, соттук териштирүүнү жүргүзүүсү керек болчу. Бүгүнкү күндө өкүм мыйзамдын күчүнө кире элек, андыктан Эргашев мыйзамсыз түрдө СИЗОдо кармалып турат. Эргашев психикалык жактан оорлу экенине, буга чейин Кызылжар шаарчасына республикалык психиатриялык ооруканасында дарыланып чыкканына да сот маани берген эмес. Ушунча маанилүү жагдайга маани бербеген соттон кантип адилеттүүлүктү күтүүгө болот?
Жогоруда мен атап өткөн жагдайлар маанилүү экенине жана бул жагдайлар соттор маани берүүсү керектигин юридикалык билими жок жарандар деле билет. Бул жагдайларга сот тарабынан маани бербегени, процесстик мыйзамдар бузулганы боюнча соттун аракетине карата судьяларды тандоо кеңешинде караштуу тартип комиссиясына да даттанганбыз. Бирок эмнегедир аларда эч кандай реакция жасабай жатышат. Ош шаар сотунун 21 жылдын 2 февралындагы Иргаш боюнча чыккан өкүмү менен макул болбой, Ош облусу сотуна апелляциялык тартипте даттанганбыз. Бирок бизге жеткен 32 маалымат боюнча наркотикалык зат боюнча иштерде иликтөөдө күнөөсү бар же жоктугуна карабастан сөзсүз түрдө камагыла деген жогору жактан расмий эмес 32 буйрук бар экен. Андыктан экинчи инстанцияда да тактап айткан Ош облусу соту тарабынан да объективдүү жана калыс каралуусуна шек күмөнүбүз бар. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 26-чы беренесинин 1-чи бөлүгүндө ар бир адам мыйзамда каралган тартипте күнөөлүү экени далилденмейинче жана соттун чечими мыйзамдын күчүнө киргени аныкталмайынча кылмыш жасаганга күнөөлүү деп эсептелбейт. Ал эми 2-чи бөлүгүндө эч ким өзүнүн күнөөсүздүгүн далилдөөгө милдеттүү эмес. Күнөөлүү экенине карата ар кандай шектенүү айыпталуучунун пайдасына чечимилет деп. Ал эми ушул эле беренеңин 4-чү бөлүгүндө жазык иши боюнча күнөөнү далилдөө түйшүгү айыптоочуга жүктөлөт. Мыйзамды бузуу менен алынган далилдер күнөөнү негиздөө жана сот актысын чыгаруу үчүн пайдаланылышы мүмкүн эмес деп көрсөтүлгөн. Кыргызстан укуктук мамлекет. Бардык маселе укуктук талаа менен мыйзам чегинде чечилет деп ишенип жүрчүбүз. Бирок мыйзам чегинде сот аркылуу маселе чечилбей жаткандыктан улам акыйкаттыкка жана адилеттүүлүккө жетүү максатында сиздер аркылуу жалпы коомчулукка жана өлкө башчысы Садыр Жапаровко кайрылууга туура келди. Учурда мыйзамсыз кармалып, соттор тарабынан адилетсиз камалгандар арбын экенин сиздер да билесиздер. Андыктан мыйзамсыздыкка жана адилетсиздикке сиздер да кайдыгер карабайсыздар деген ойдомун. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдон жана журналисттерден Кыргыз Республикасынын аймагында мыйзамдуулукка, адилеттүүлүккө жетүүгө жардам берүүңүздөрү сурайбыз. Assalamu alaikum. Мен Иргаш Васайора, Иргаш Акмалда аялыман. Şu адвокатымыз гапиргенде амма гаплар туура. Курбанова көчөсүндө жашайбыз, 23-чү үйдө. Биз силерге келишимизден максат şunday. 24-чү числода 2020-чы жылы. Мен иште болгонмун, жумушта. Күйөөм şunaq кылып үйге дабдурустан адамдарды бастырып кирип, экөө балам болган, дадасы менен. Кукту баш дарвазабыз ичинен кулуп болган, ашы бузушканмы, кыскасы жаман болуп киришкенде балдарды кукутушуп, мана азыргача огурушады. Кийин үйүбүздөн тинтүү жүргүзөбүз деп балдарды эми ташкарыга чыгарып койгон болган. Эрим ашы балдарды жанында кукутуп, күйөөм колдорго кишен салып, айыплап hiç kimimiz üye kirgizmegen miyin? Bollarım cümüşten boşlap girişken kisem çindenem miliseler köyüp üyümüzde. Abçar geyitler bilen ki biz undi nümeni hiç görmegen miz. Ki kokup nüme bol yapsalar nüme gel. Düşünme yapız işlerse geldisek bizge düşündürmezden her bir üyümüzü kirip tintu kılıp. Kireylik mümkünmez. Uzilerden uzilere kiresler it bilen kirip opsalar. Үйдө намаз окуймуз, ит менен жүрүпсүлөр деп анда кыса мени хам сөзлөшкө куймастан кирип хамма жогубуз тинтүү кылып, хамма жогу чачып болом аш 3-та ханабыз бар, биттеси битмеген. Болом жаткан жатаканага кирип, балдар жаткан. Кийин аш подушка көрпөсүн тагынан алгыны топту. Үнгечалыкка кызым хам көргөн экен биттеси балдарыбыз. Kirip çıkıp aşınaka narsalar koygen, men körgen ben de yaptım bana az uzdan ama iştahımız. Şimdi gepler bugün, beni erim bana 10 yılda uyağı buyağı bulsa ki o metadon kullanadı, iyi onaka yaman narsalardı. Bana uzun bile bağırıp bile gelirdi metadonga, ben ise garası koygen. O kesel bulsa onaka nümanı kullanmaya koygen. Umumun ben uzun nazorat kılardım. Namazlar okup çırağıyla yakıştı mangi uzgergeni geç. O yaşlı gide kullanken bu sem hazır umma yaman nimalarda nimakıma gen metadonge barıp gelerdik. Pas yani bella men yanı da bulardım. Ya bollarda koşu birerdim uzun işte bu sem. Ayıpsız kıl başı pas tafke kılışken de kıskas aşı yaman nimalar. Küzatıp yürgerler.
asırdan keyin kelishgan men ichkari uyda o'tirganman maktabdan kelib dars qilayotganimda uni ashla kirgan kirib turib ash taqqilatib dadam olib chiqib ketishgan kirib keyin men ichkari uyda o'tirganman dars qilib chekkada o'tirganman keyin qosh qora odam kirib uni taniyman qosh qora kirib turib o pastelimi tayiga bir narsa qo'ydi bilmayman keyin meni ko'rib qolgan ko'rib qolib nima qilyapsan deb haydab yuborgan men chiqib ketganman keyin u chiqqan chiqqandan keyin men to'nimni kiyib chiqay deganimda bittasi kirgan oldimga to'nim kiy desam birga kirgan men bilan ashi kiyintirgani kirgan keyin chiqib opamni chaqirib kelganman ishxonasidan agar otasini qarshi ko'rsatmay bersa al ko'rsatmasa esi qolmaydi biroq kuyov qatori so'rab qolmadi biroq bir жағдай бар bu kızının töşeğinden çıkıyordu. Makul dedi, eğer de atasının canından, yoksa atasının töşeğinden çıksa, anda kızın kuyuya kadar sürak almayı da koysun. Bir de kızının töşeğinden çıkıyordu. Anda yok dedi, bu senin töşeğinden kaydan gelip kaldı, deyken soru oldu. Takta koyuşu gerekiyor da. Bu senin töşeğinden. Tav aldın mı? Ce, mırın yok bile. Kayaktan töşeğinden kayda olup kaldı, deyken soru oldu. Bürüye canım, gelip koyuşu gerekiyor. Sotta da katışmadı. Сұрады ғойды, біз өтініш келтірдік сот бар. Ертанат бұл мәктеп кетеді. Өз бар, бүрі тақтайын таштыған екен, қызы көрген екен. Тақтап қойайды. Ошыл анық ба? Көрсің танымды отырды. Көрсің таны тұрған осы, ошыл күні, ошыл қармалған күні, қармалғанға чейін келген адамдарды, анам қармау үшірінде келген адамдарды, қатарынан қойайды. Танымды.